көчөлөр негизеле бийлердин түрү абдан көп. Анын ичинен көчөө стилиндеги бий АКШда пайда болгон. Ал эми азыркы учурда жаштар арасында актуалдуу болуп жаткан учуру. Аркабызда өзүңөр көргөндөй дал ушул көчөө стилиндеги бий боюнча батыл өтүп жаткан учуру. Бул жерде бийдин бир нече түрү боюнча бийчилер ат салышууда. Бул чемпионатты биз буга чейин өткөрүп келгенбиз, ошондуктан аз убакыт ичинде эле даярданып. Алыскы областтардан, атыгүл Франция, Казакстан мамлекеттеринен бийчилер да келди. Нас приглашены танцоры из Казахстана. Көчөө стилиндеги бий өзүнүн ичине бир нече бийдин түрүн камтып турат. Ошол эле хип-хоп, папинг, локинг жана башка. Мына ушул бийлердин баардыгы биригип келип, бир бийдин стилин же болбосо маданиятын түзөт десек болот. Дал ушул багытка арналган ушундай чемпионаттар өтүп турат. Бул чемпионатка бир эле кыргызстандыктар катышпастан, Казакстан, Өзбекстан өңдүү мамлекеттин бийчилери да катышууда. Узбекистан, Алматы приезжает. Негизи көчөө стили деген бул эркин бий деп түшүнөбүз. Ошол сөздөн айтканда мындай эркин бийлеп, бирок өзүн базалары менен бийлесе. Жарыш керек да. Биринчи максат бул. Көчөн стилинде жарыш керек. Ошол валнан кармаш керек, толкунду кармаш керек. Өзүн күчтүү көрсөтүш керек ошондой. А классика бийде бул. Өзүн коз көрсөтүш керек. Yeah, when we